Су менен дуслугун башланып кеткенде 87-жинчи жылдан кышкы үзүү боюнча эми мен 5 жаштык убакытта ук биринчи мертебе өзүбүздүн Салкыналан деген абылда бугану юзуп чыккан ийим. Шундан бери инде мага бик ышады да юзуу. Мына Аллага шүкүр бүгүнкүгө хатлы эле юзабыз. Мен инде Вяткана да, Сын Соколкада, мында Камына да, Волгана да, Байкалына да, Донына да, Опына да бик көп илгаларына юзуп чыктым. Шулай туура келди Аллага шүкүр. Өзүбүздүн татар халкын, татар түбөктөрүн, татар республикасында алга таба мына шулай жибереси, биздин кой бир жерлерде кызганышка каршы бул биздин спорт түгел деп биздин бурукта чыгаргандары бар. Бүгүндө шуңа да карамастан биз дүйнөнүн бик көп түбөктөрүндө шулай чыгышлар жасайбыз. Анда биздин өзүбүздүн татар диаспоралары бик жылы каршы алалар. Аллага шүкүр, бик рахмат. Бик айбет. Аллага тапшырдык. Хопта. Суу айбет. 2000-чы жылы мен Барнаулда 5 суут тәүлүк изген вакытта биринчи мертебе шулай ук 1 суут ичинде 9 мертебе сууга кирип, анда 3 километр езип, 3 сагатта 52 минут сууда болуп, биринчи мертебе 3 дүйнө рекорду койгон эми. Ондан соң кызганышка каршы Барнаулдан бир жаш жигит мени узуп кетти 2007-чы жылда. Мына мени хажу жаңадан өзүмдүн рекордуна өстүрүп, аны 10 километрге Алла бирсе жеткирип, инде бир 50 жыл ал бүтүн аңа жакын келилдик болмасын деген пикир менен и өзүмдүн әзірлигине да сиз тырышып карыйсы келгенин текшерип и балалар үчүн да, анаклар үчүн да, мен өзүбүздүн татар халкы үчүн да айтасы келген сөзүбүз бар инде, сәлеметтен де сәлемет рух деген. Менин инде шундай бир ниет бар, экваторуна бир кат айланып чыгарга, шул юзуп, шул расстоянияны. Мен Алла берсе исен сау болсак, мен аны инде 65 жашка тутурмун деп турам. Менин да инде кышкы юзүнө татарлар арасында да көбүрөөк тонутасы көтөрөсү келген, что биздин бу именно татар халкынын да спорту болуп кетсин деген фикир менен. Мына 10 километр максат койгон, эгер да мына шулай барса өтөлөр деген фикирибиз бар. Эгер да инде биздин хава турушу бик бузулуп кетмесе, тегек желлер күчөйүп, бурандар күчөйүп кетмесе, Алла берсе бизде киттик. 10 километрни өтөрбүз дейбиз, но в любом случае инде биз 100 мертебе кирге тийиш. Эгер кадыр мына келип чакырдылар, хазыр инде Алла берсе тагын бир юзуп кирге керек.